Дал ушундай эски унаалар бул жерде 2005-жылдан бери турат. Ал жылдары шаардык тез жардам кызматынын балансына карап жалпы 80ге жакын уна токтоочу жай болгон. Бирок ар жылы кеминде 5 уна жокко чыгарып отуруп, акыркыларынан 3 уна калган. Аттокуровдун айтымында эмгектенген 20 жыл аралыгында кароолчулук үчүн айына 5500 сомдон акы алып турган. Актка кол койгон. Мына печати болом, мына көрүп ал. Оригинал печат бул. Оригинал печат. Бул какой-то фирманыкы эмес. Оригинал печат скорыйдыкы. Мен кабыл алгам. А кандай менин айлыгымды төлөйт? Телесоо бул. Аттокуровдун айтымында аны 2017 жылы тез жардам кызматына негизсиз иштен айдаптыр. Укугун коргоп чыккан жумушчу башкы прокуратурага чейин кайрылып, 2017 жылдан 2020 жылга чейинки эмгек акысын төлөп берүү боюнча кайрылган. 117 000 төлөгөн мен колубузга берген жок. Котарып койдук деди, наргыларга шылтоо кылып атат, атмаска кылып. Барбы жокпу алып жомого. Эми азыр жаным кайып атат. Азыр жаным кайып шундай чалды эле жүрүшү. Мен айттым анда мен айлыгымды силер төлөп бериңер дедим. Мен карап турдум да. Мен карабаганда бунун карап эле калбайт эле. Ал эми шаардык тез жардам кызматынын жетекчилигин айтымында Аттокуров айтып жаткан жер азыр аларга тиешеси жок. Ал эми унааларды колдонуудан чыгаргандыктан алардын балансында эмес. Ал эми айлык акы боюнча Аттокуровдун арызынын негизинде Ош шаардык прокуратурасы 2017 жылдан 2020 жылга чейинки эмгек акысы деп 280 000 сом төлөп берүү чечимин чыгарган. Бирок арызданган тарап акчаны албай тургандыгын айтып, муниципалдык башкармалыктын балансында турган жерге салынган үйгө документ жасатып берүү талабын коюптур. Бирок тез жардам кызматы аларга жердин тиешеси жок экендигин айтып, мыйзам жооп бербестигин эскерткенге карабай, эки тараптуу тирешүү ушул күнгө чейин токтобой келет. Бирок Аттокуров ал жерге мыйзамсыз үй салып алгандыктан ошол үйдү, анан ошол үйгө кеткен расходторун, анан ошол айлыгын бүгүнкү күнгө чейин, азыркы 2022 жылдын бүгүнкү күнгө чейин төлөп бересиздер деп атат. УМСке карайт ал жер. Аны үйүндө каякка өткөзөт, аны Аттокуров там салып алган жер шаардык муниципалдык менчик башкармалыгына тиешелүү. Айтымдарында эки жерге үй салгандыгы анык, бирок азырынча мыйзамдуулугун карап чыгышай элек. Ошол биздин карамагыбызда, бул кайсы жылы өткөнүн мен билбейм. Бул жер өзү баягы айтып бергендир, өзү баягы скорыйнын жери болуп, баягы скорыйга дагы скорыйнын больницанын жерлери бардыгы эле муниципалдын жери болуп эсептелет да турабы. Анан кийин көбүнчө азыр бул аксакалдын токтому кандай экенин мен билбейм. Бул аксакал өзү азыр мен юристтер менен сурасам, бул аксакал ошол өзүңөр билгендей баягы социалдык объектилер жеке менчикке берилбесин деген жерлери бар турабы. Азыр аксакалга кайсы жердин кайсы жеринен токтом чыкканы белгисиз. Азыр бул аксакал бул жерге деле үй салып алган, анын аркы башына деле үй салып алган. Биз эми азыр мыйзамдуулугун аныктап иш алып барып атышат юридика бөлүмү, дагы ошого карап анан ошонун негизинде иш алып барабыз да биз. Аттокуровдун бир эле талабы ага эмгек акысын толугу менен төлөп беришсе, ал эми тез жардам кызматынын жетекчилиги айтып жаткан үйгө документ жасоо боюнча ал кайрылбаганын билдирди. Анткени ага там салууга деп 2013 жылдары 6 сотук жерге токтом чыккан. Акыйкаттуулук издеген 73 жаштагы аксакал Ош шаардык мэриясына чейин кайрылып жооп ала албай жүргөндүгүн айтат. Айжаңыл Турду Маматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.